Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Өзгөндө, Шоро Башатта жүрөбүз, туугандар. Бүгүнкү чыгарылыштарда жалаң гана жөндүү баада аттар чыгып атат, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жөндүү баада бүгүнкү көрсөтүүдө Амантур чыгат. Амантурдан арзан ат, өтө мындай чыйрак ат чыгат экен. Анда биз маалыматты алып баштайлы. Амантур, ассалому алейкум! Алейкум. Кандай экен, жакшысыңбы? Иштериң жакшыбы, Амантур? Кудайга шүгүр, ака. Жөндүү баада ат чыгат экен, а, бүгүн? Ака, бекет. Арзан ат издегендер, мына чыгарылышты баштадык. Бул тору аттын маалыматын алалы. Амантур, каяктын аты? Жалал ака. Жалал Абадтын аты. Мунун иши дагы универсал, ака, бучу. Иши деле бар экен. Иши деле бар, улагы деле бар. Улагы дагы бар экен. Бир айдын улагына жарайт да, ака, беш беши. Таза кыргыз жылкыдан. Таза карабай, ака. Карабайырдын. Тарбияны жакшы алган окшойт, а. Бир какчы. Үзөңгүнү теп, Амантур. Аттын туяктарын азыр тартып көрсөтөм сиздерге. Амантур, жашы канча болду? Жаш 4 асы. 4 асы. 7 жаштагы ат. Ана туяктары чоң туяк экен, э. Туяктары хам келишкен, ака, өзү. Келишкенби? Арка алды баары жайында ат да. Сонун, ака. Сонунбу? Бою канча чыгат? Ой, 1.55 азыр, ака. 1.55 сантиметр. Аттын курчтугу кандай? Өзүнө ылайык, ака. Өзүнө ылайыкпы? Жаныбар, мына турушун караңыздар. Аттын курчтугуна, аттын баскан басыгына бир баа берип, ден соолугуна кандай маалымат бересиң? Жебиши жакшы, ака. Жеп ичкендери жакшы. Королу жегендери жакшы, ака. Үйүргө турабы экен? Үйүрүн билбедиң. Эми атты азыр бир узун эки жакка бир кое бер дагы, келгенден кийин баасын айтып кой, а? Мына, достор, арзан ат чыкты. Арзан атты алып пайдаланып, быйыл кулактарга чабып калсаңыздар болот. Мындай баада ана аркага иштете турган, бир теке улакка чаба турган. Буроолорун көрсөтчү, оңго, солго. Бияка. Жакшы, жакшы, жакшы. Ооз элпе экен, а? Ол эт. Токтоп тур эми. Туяктарында баягындай дефект жокпу? Ака, туяктарында мындай иши жок, ака, мындайча айтсам. Иши жок, а? Ооба. Дыханиясы жакшы экен. Таза нерсе, өпкөсү хам эле таза, ака. Өпкө таза экен. Бунун баасы канча? Арзанын коем дедің. Ака, 160 000. 160 000 сом. Базар бар, базарда мындай айтпаса. Мындай жок, а, базарда? Эми бар эми. Табыш кыйын. Тапсак болот. Ооба. 160 000 сом кеми бар. Кеми бар, ооба. Мына, достор, 2000 долларга дагы жетпей калат экен. Андыктан, туугандар, Амантур ушул жөндүү баадагы атты чыгарды. Сиздер алам десеңиздер, номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бул азыр багуусу кандай, Амантур? Эми багылса, ака, көп деле турат эле. Өзү багып туруп, анан неме кылыш керекпи? Суутуп, а? Ой, эми атка берсе чуркайт да азыр. Берсе чуркайт, а? Жемдеш керек экен аз-маз. Эми расход кылсаң хам жүрөт го. Жемдеп карасаң атты. Үстү тола. Болду, ака. Аха. Мына чаткаяктарын көрүңүздөр. Анда соодаңа береке болсун, кам.